Биринчи бөлүм, эки жеңебиз ортого чыгып, кыргыз күрөшүн күрөшөт. Кайсыл жеңе жамбашка алып чапкан болсо, бир упай. Анда мен чыгайын деп алган жерде эжебиз түрүлүп атат го. Бул биринчи бөлүк болду. Экинчи бөлүм, мен атайын сиздерге мынандай жакшынакай тарелка коюп койдум, ыңгайлуу кылып, отургучка жылуу, жумшак. Тарелканын акчасы төлөнгөн, кыжалат болбоңуздар. Мен бир, эки, үч дегенде кайсыл жеңе биринчилерден болуп тарелканы сүзүп сындырган болсо, бир упай. Даярсыздарбы? Сүзүп, пешене менен, каяк жак менен сүзүп дейт, бут менен да сүзсө болобу? Рахмат, тамашаладым. Жо, негизгиси, мага кызыктуу болгон жери, Байтөрөнүн жеңеси сүзсө, сүзө бергидей. Ардактуу коноктор, тамашаладым, жеңелерибизге кызыктуу оюн кыскача. Сиз Байтөрөнүн жеңеси, мына жерге туруңуз. Байтөрөнүн аты Б тамга менен башталат, Айданектин аты А тамга менен башталат. Демек, сиз Б менен башталган көзүңүзгө көрүнгөн буюмдарды алып келип, мына жерге чогултасыз Б менен. Сиз А менен башталган буюмдарды чогултасыз. Кайсыл жеңе көп буюм чогултса, ошол жеңе жеңүүчү болот. Туугандар, келиштикпи? Анда жеңелерге поддержка кылып туруңуздар. Сиз А менен, сиз Б менен. Тарелканы көтөрүп кетпейбиз, ушул жерде турат. Бир, эки, үч, кетти, баштадык. Стоп. Жолуктарды шыдырып ийди го жөн элечи. Анда баштадык. Биринчи Байтөрөнүн жеңесинен баштайын. Канча буюм чогулду? Бантик. Бантик бир. Баклажка. Баклажка эки. Банан. Банан үч. Боор. Боор төрт. Борсок. Борсок беш. Бадам. Бадам алты. Бокал. Алты, жети. Бокал. А, жок, бадам менен алты, бокал менен жети. Булочка. Булочка сегиз. Болгарский перец. Болгарский перец менен тогуз. Бумага. Бумага менен 10. Батончик. Батончик менен 11. Рюмка деп койсоңуз. Демек, 11 буюм. Байтөрөнүн жеңесине бир кол чаап коюңуздар. Эми айланайын, машинанын ачкычы, айфон, телефон, арак, шарап. Ана бирден. Аш. Аш бир. Огурцы. Огурцы. Аталышын эсептейлиби же жазылышынбы? Жазылышын, а? Аталышынбы? Макул, эсеп, айтылышын. Огурцы эки. Ачкыч. Ачкыч үч. Айфон төрт. Арак. Арак беш. Алма. Алма алты. Ак жолук. Ак жолук жети. Оливки. Кана? Оливки. Сегиз, эсеп. Дагы. Болдубу? Жакшы эле поддержка берип, мен өлүп кетейинби дагы? Туурабы? Тамаша болсун, албетте. Эки жеңебиздин чындыгында өздөрүнүн чыныгы аракети менен, чыныгы ыкчамдуулугу менен жакшы оюн көрсөтүштү. Негизи А тамгасына аябай көп мүмкүнчүлүктөр бар эле. Акча, алтын, алтын бар экен, бирок эсептебеппиз, а же эсептедикпи? Алтынды эсептедикпи? Тогуз, ошондо деле тогуз, ана. Тогуз ошондо деле. Демек, ким канчалык деңгээлде кандай оюн көрсөттү, баарыбыз чогуу күбө болдук. Жыйынтык: Байтөрөнүн жеңеси 11, Айданектин жеңеси 9. Алган буюмдарды алган боюнча ордуна, ээлерине таратып берип, Кайра ушул жерге келип туруп калыңыздар, мен сиздерге белек даярдайм. Байтөрөнүн жеңеси жеңүүчү жеңе. Сизге үстүңкү белекти берейин, алыңыз. Ал эми мыкты оюн көрсөткөн Айданек кызыбыз.